Söz бергениңизге ыраазычылык билдирем. Мен өзү чыкпайын дедим элем, бирок баягы айтпай турган сөз эле чыгып кетти өзү эле дегендей. Мен урматтуу калайык журт, кечээнкү инцидент дейбизби же окуя дейбизби, биздин кесиптешибиз Эрулан Көкүлов министрликке барган тууралуу бир оюмду билдирип койгум келет. Менин пикиримде Каныбек Капашевич күчтүү саясатчы, жаңы келди, ал тармакта аракет кылып атат. Бирок экинчи маселе, канчалык министрликтерде 32 жылдан бери проблемалар топтолуп калган. Карапайым калк депутат эмес, эшигин тыгылдатып министрге эмес, зам министрге эмес, начальник управлениеге эмес, заведующий отделге эмес, рядовой экспертке айдап жылдап жазылат. Мына өткөндө эле билим берүү министринде Каныбек Капашевичке чейин министр канча взятка алып кармалды? 100 000 доллар. А канча коррупциялык иштер бар ошо министрликтерде? Эмне үчүн Эрулан Көкүлов барып, ошолорду талап кылбашы керек? Тем более кээ бир министрлер вообще комитеттерге келбейт. Кечирип коебуз, саламатсызбы, бизден кетти, ушул чечип койсок жакшы болот эле, катуу тийди десе иш жылбайт да. Кээ бир маселелерди радикалдуу чечиши керек. Мен ойлойт элем, депутат 21-кылымдын агымына жараша мобилдүү болушу керек. Уялчак эмес, кымбат машинеде жүрө албаса. Мурунку күмөндүү иштери бар эмес, элдин арасында элдин талабын аткара турган. Да, Эрулан Көкүлов мүлкүн этиканы сактабагандыр. Бирок өзөгү түпкүрү туура болуп атпайбы?